кыргыз маданияты орду толгус оор жоготууга учурады жыйырма тогузунчу октябрда сексен алты жаш курагында кыргыз республикасынын эл жазуучусу үчүнчү даражадагы манас жана данакер ордендеринин ээси кыргыз сссринин эмгек сиңирген ишмери улуттук кино академиясынын мүчөсү драматург мар байджиев дүйнөдөн кайтты ал бир миң тогуз жүз отуз бешинчи жылдын жыйырма үчүнчү мартында жалал абад облусунда туулган коомчулукка драматург прозаик журналист жазуучу адабиятчы котормочу кино жана театр режиссеру катары белгилүү болгон мар москва ленинград шарларының, германия польша чехословакия румыния австрия венгрия финляндия швеция канада монголия мамлекеттеринин театр сахналарында игілікті қойылған жана россия латвия литва эстония грузия азербайжан украина молдова өзбекстан Қазақстан театрларының репертуарларына кирген бир белгілі белгилүү пьесаларды жаратқан. алар балдар бойго жеткенде эрөөл эр, өл, эр намысы, ар бир майрам кыз күйөө алтынчы күнү кечинде узак сапардагы поезд он экинчи күн төрт кадам пьесалары мунун ичинен көпчүлүгү чет тилдерге которулуп ссср мамлекеттеринде коюлган эрөөл пьесасы өзгөчө ийгиликке ээ болгон мар байджиев кыргыз киносунун башатында туруп анын сценарийлери менен тартылган фильмдер дүйнөлүк жана борбор азия кинофетиалдарынын жогорку дипломдоруна ээ болгон мындан сырткары манас эпосун изилдөөгө жана пропагандалоого зор салымын кошкон ал манас эпосу жөнүндө биринчи даректүү тасманын автору улуттук китепканада манас эпосуна жана кичи кыргыз эпосторуна арналган сүрөт галереяларын уюштурган репрессияга учураган манас таануучулардын атындагы сыйлыктарды да уюштурган манас эпосунун орус жана англис тилдериндеги үч томдук энциклопедиясы чыгарган мар байджиев сагынбай орозбаковдун жана саякбай каралаевдин жана башка манасчылардын варианттары боюнча манас эпосун орус тилине көркөм которууну ишке ашырган кыргыз элинин руханий дүйнөсүнүн негизи болгон элдик оозеки чыгармачылыкты изилдеп сахналаштырып чет элге жайылтууда кыргыз элинин бай маданиятын түрдүү жанрда ракурста даңазалоодогу эбегейсиз эмгеги үчүн мар байджиев үчүнчү даражадагы манас жана данакер ордендери менен сыйланган мекенди сүйүүнүн ардактоонун жана өлкөгө кызмат кылуунун бийик үлгүсү болгон интеллектуалдык деңгээлинин бийиктиги масштабы менен кыргызды дүйнөгө татыктуу тааныта алган идеяга бай көп кырдуу таланттын элеси кыргызстандыктардын жүрөгүндө түбөлүккө сакталат маркумдун үй бүлөсүнө туугандарына жана замандаштарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз жана орду толгус жоготуунун оор кайгысын бирге бөлүшөбүз жапаров жапаров касмамбетов байсалов молдобекова жаманкулов жана башкалар